Сизге карабайт бул көчө. Жок, көчө, жол аке, элдики аке бул жол. Элдики, вот именно, элдики. Сиз көчөнү жаптыра албайсыз, жакшына сүйлөңүз. Сиз көчөнү жаптырып коем дейсиз го, алыш керек. Ооба. Очойт, очойт, эме жалдырып берип, кол карап отурасың. Алып кетсин, чакырың бияка немесин, болбойт. Эмне болду? Дорожниктер чакырбай келип бир эмесин. Куба беле. Реакция кылбай, жаман үйрөнгөн да булар. Жолду жаптырам дейт го. Домдогулар кирбегиле, чыкпагыла бул көчө менен деп атат мына. Баягы жаш баланы уруп кетейин десем. Полный домдогулар бияктан өтпөгүлө деп атат. Коюп койсоңуз, анан мына айдап, жаш баланы уруп кетейин дейт да. Бул машинаны, аке, бул машина 2-3 күндөн бери турган машина, аке. Кой, качантан бери эле турат, 2-3 күн эмес, мен ушул жерде жашайм го. Полный вороталарында местолор бар, үйүндө место бар, бирок көчөгө коюп койгон, көчөгө коюп койгон. Буларды эми ачып, үйүнө алып кирдирип атам. Шахматный коюп койгон, по любому тар бул көчөдө, по любому батпайт. Полный үйүнө алып кирип туруп атам. Эмне деп атасың сен, өу? Эмне деп атасың сен, сүйлөп атасыңбы? Сүйлөбөм, көрчү, мен сизди, мен сенсиреген жокмун. 15 сом. Жок, аке, мисалы, бул өгүрүнгөн нерсе. Мына карап туруң. Жок. Каяка жүрөт? Мына движение, мына движение каяка жүрөт? Мына жактанчы? Буяка жүрөт. Сиз коюп койгон үчүн мына жактан ким жүрүп атат азыр? 15 машина пробка болуп, мен зорго өттүм да жаначы. Просто, аке, бери эки машина. Ал эне. Просто сростоңду жыйыштыр, тез тез тазалап кой көчөнү, болду. Беркең.